Сапар Төрөбеков 80 жашында да чыгармачылык менен алек. Талыкпай иштеген таланттуу сүрөтчүнүн эмгектеринин көбү жаратылышка байланыштуу. Коопсуз нерсени көрсөм, ошону тартым келет. Көрүнөт, сүрөтчү көрүнөт. Көрүнөт, ушуну тартсам сонун болот деп. Түн ичинде уктабай чыгам, то есть көпкө чейин. Искусствону сүйгөн адамдар Гапарайтиев атындагы көркөм сүрөт музейине чогулуп, Төрөбековдун 80 жылдыгына арналган көргөзмөгө күбө болушту. Мына бул жерде дагы карагылачы адам менен жаратылыштын гармониясы, күз, өмүрдүн күзү, бирок ушул күзгө чейин адамдын гүлдөп турган кези, жаратылыштын гүлдөп турган кези, мына ушулардын баарын көрүүчүгө жеткиликтүү бере алган. Карылык эмне экенин билбей, калемин колунан түшүрбөгөн сүрөтчүнүн бүгүнкү эмгектери маданият адамдарын, искусство чеберлерин таң калтырып келатат. Көргөзмөгө коюлган тандалган 83 сүрөттүн арасында соңку айларда тартылгандар да бар. Жан тынбай эле эртеден кеч малга чейин иштей берет да. Анан кийин иштегенде жөн эле эмес, мындай учебный эмес да, тиги окуучу болгондо эмес. Ошо ар бир жумуш өзүнчө бир мастер көрүнөт да. Жөнүнө жолдон баратып эле бирдемени көрүп алса эле тарта берет да, токтоп. Көбүнчө сүрөтчүлөрдүн бири өзүнүн почерк деп коет. Ошол экенсе мунку өзгөчө. Кайсы жерде болбосун ишин илинип турганда бул сапар экенин билсе болот, себеби деген өзгөчөлөнүп башкача болуп турат да. Баягы краскаларын, боектору дагы, өзүнүн композициясы дагы. Эми эле сезсеңер, ушу көбүнчө сүрөт эле 80 эмес 70ке чыга элек деп эле таштап салышат көбүнчөсү, иштебей. Эми ден соолукка байланыштуу Сапар байке ушу жашка чейин талыкпасан иштейт да. Сүрөтчүнүн көргөзмөлөрү чет өлкөлөрдө да уюштурулган. Анын баалуу картиналары Россия, Япония, Польша, Германия, Түркия жана Казакстандагы ири музейлерде азыр да илинип турат. Калыгул Асанбаев, Нуркамил Асанов, Ала Тоо 24.